Капысынан өрт кырсыгы чыккан жайга куткаруучулар өз учурунда жетип келип, кызыл жалын болгон имаратты сактап калуу аракети ыкчам көрсөтүлдү. Жер титирөө болгон учурда имараттын ичинде чыга албай калган 3 адамды куткаруучулар аман-эсен алып чыгып, кечиктирилгис жардам көрсөтүлдү. Түрдүү табигат кырсыктарын жүз берген учурда жабыркагандарды куткаруу иш-аракеттерин өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин Ош шаардык башкармалыгын куткаруу, жарандык коргонуу кызматкерлеринин адистери бүгүн көрсөтүп, ага мектеп окуучуларынан тартып студенттер катардагы жарандарга дейре күбө болушту. Жыл башынан бери өлкөнүн аймагында 90дан ашуун табигый кырсыктар катталган болсо, андан келтирилген чыгым 1 миллиард 200 миллион сомго жеткен. 12 адам каза болгон. Мындан улам табигый кырсыктарды болтурбой жана алдын алуу максатында 1 айдан бери республиканын бардык аймактарында өзгөчө кырдаалдардын тобокелчилигин азайтууга максатталган иш-чаралар өтүүдө. Кеңири масштабтуу машыгуулардын максаты чукул кырдаалдарда тобокелчиликтерди кыскартуу, адам өмүрүн сактоо, куткаруучулар тез жардамга жеткенге дейин жарандарды өзүн куткарууга, жанындагыларга кечиктирилгис жардам көрсөтүүгө үйрөтүү. Ошо биздин элибиздин калың катмарына ошо кырсыктардын тобокелдигин азайтуу, ошо өзгөчө кырдаалдарда кандай алып жүрүү, ошо кандай деңгээлде ошо ошо элибизге жеткизүү, коопсуздук маданиятын көтөрүү болуп эсептелинет да. ÖKM адистеринин эсебинде өлкөдө 17 миңден ашуун өзгөчө кооптуу жайлар аныкталса, алардын 600дөн ашууну калктуу конуштар. Бүгүнкү күндө кооптуу аймакта жашаган мекендештерге бөөдө кырсыктан сактануу, коопсуз жайларга көчүү иш-чаралары аркылуу жайылтууну көздөлгөн. Кокустук башка түшсө кантип куткарып алыш керек көрсөтүп атат. Рахмат ошолорго. Азыр жер титирөө болуп атат, кээ бир жерде суу ташкыны, жер сүрүлүү болуп атат. Ошолордун астына алып, мынантип жаштарга, мектептеги окуган окуучуларга көрсөтүп атат. Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги жагынан коопсуздугун коргонуу боюнча жакшы иш-чаралар өткөрүп атат. Бул жакшы нерсе, мен дайым колдойм буну. Мындай иш-чаралар тез-тез өтүп турса жакшы болот. Чукул кырдаалдардан сактануу студенттерден мектеп окуучуларына дейре тартылууда. Машыгуунун жүрүшүндө шаардагы мектеп окуучуларынын кырсыктардын кесепеттерин жоюу боюнча жасаган эмгектери көргөзмөгө коюлду. Өзгөчө иштер министрлигинин сактоо, коргоо, жардам иштерин аткаруучу КАМАЗдары, радио эвакуационный машиналары, өтө чүргүч машиналары, эвакуатор машиналары, прицеп менен КАМАЗдар, самолеттор жана вертолеттерди жасаганбыз. Кырсыктардын тобокелин азайтууга арналган иш-чара 5 сентябрда башталып, аймактарда өтүүдө. Ал эми 5 октябрь күнү Борбор калаада республикалык деңгээлде уюштурулат. Самара Асанова, Бекжан Рыспай уулу, ЛТР Ош шаары.